тендерлерге қатышып, өзінің баласы, же бір туғаны менен атандашып, миллиондоған суммаға сынақтарды жеңіп чығу мүмкін деп ойлайсыз ба? Мыйзам бұға жол бербегені менен бұл мүмкін екен. Біздің қарман мамлекеттік органдарға бірнеше жыл бойы күйүчү май сатып, жасалма атандыштықты жарату менен жеңіп келген. Болғанда дағы ал жергілікті кеңештің екі шақырылышында депутат болған. Мыйзамды айланы өтіп, тендерлерді ұтып келген мурдағы депутат турасында жақынқы мүнөттөрдү айтып берем. Сіз Чекит медианын фактым бар берүүсүн көріп отасыз. Аты жөнүм Асель Сооронбаева. Бұл 59 жаштағы Чуакбек Айдаров, жеке ишкер. Ачық бұлақтардағы маалыматқа лайық, анын Кыргызстан аттуу май куючу станциясы бар. 2016 жылдан 2024 жылдын январына чейин Чуакбек Айдаровтардын үй-бүлөсү кеминде 225 тендерди утуп чыккан. Чынында бул көрсөткүч андан да жогору. Себеби биз бул иликтөөдө бир гана күйүүчү майларды изилдедик. Ал эми Айдаровтар мындан тышкары дагы мамлекеттик ведомстволорго автотетиктерди сатып, кызматтык унааларды оңдоо менен дагы алектенгени белгилүү. Айдаровтардын үй-бүлөсү Алай районуна караштуу айыл өкмөттөргө, социалдык фондко, салык кызматына, ички иштер башкармалыгына, Алайдагы ооруканага, райондогу билим берүү бөлүмүнө, башкача айтканда, район боюнча 10дон ашуун мамлекеттик органдарга жалпы жонунан 27 миллион сомдон ашуун суммага күйүүчү май саткан. 225 тендердин ичинен ар бир төртүнчүсү жасалма атаандаштык аркылуу ишке ашып турган. Азыр жогоруда айтылган маалыматты далилдөчү фактыларды көрсөтүп берейин. Бул жерде биз тендерлер жарыяланган, мамлекеттик сатып алуулар порталына жарыяланган тендерлер боюнча бардык маалыматты ошол Айдаровдун үй-бүлө мүчөлөрү жеңип чыккан тендерлердин баарын өзүнчө Excel таблицага көчүргөн болчубуз. Бул жерде алар жеңүүчү деп табылган. Анан сары менен белгиленгендер булар бул үй-бүлө мүчөлөрү бири-бирине атандаш болгон учурлар да. Мисалга, дорожно эксплуатационное предприятие деген тендер жарыялап атат. 1 116 860 сомгочу тендер жарыялап атат. Анын ичинен 1 167 600 сом сунуштап Айдарова Майрамкан жеңип чыгып атат да. Миллиондон ашык акчага күйүүчү май сатып атат да, мындайча айтканда. Ошондо ага конкурент катары, атандаш катары анын иниси Айдаров Чуакбек чыгып атат. Ошондой эле бул жерде өзү Айдаров Чуакбек жеңип атат. Мисалы, жаңы Алай айыл өкмөтү жарыялаган 500 000 сомго, жарым миллион сомго тендер жарыяласа, аны болсо Айдаров Чуакбек утуп атат. Ал эми анын уулу ага атандаш болуп чыгып атат да. Башкача айтканда, бул үй-бүлө мүчөлөрү бири-бирине атандаш болуп, ошентип ар бир төртүнчү тендерди ушундай жасалма атандаштык менен жеңип келген. Сары менен белгилегендер булар баардыгы тең үй-бүлө мүчөлөрү бири-бирине конкурент болгон учурлар. Анан бул жерден дагы бир айта кетчү нерсе, мисалы биз айтып атабыз, ар бир төртүнчү тендер жасалма атандаштык менен болсо, ар бир экинчи тендер, башкача айтканда ушул жеңген тендерлердин жарымысы түз прямой закуп деп коет, түздөн түз келишим түзүү менен жеңишкен ушулар. Бирөө эле катышып, бирөө эле жеңип чыгат да. Анан башка ири компаниялар деле катышкан болчу. Мисалы үчүн Кыргызнафта, Партнернефть деген сыяктуу ири компаниялар. Бирок алардан деле 20% учурда Айдаровдун үй-бүлө мүчөлөрү жеңип чыккан болчу. Ошондой ири компанияларды деле. Дагы бир ушул жерден белгилеп кетчү жагдай бар. Бул тендерлерди утуп аткан учурда, мисалы үчүн Чуакбек Айдаров өзү Алай району боюнча утуп атат тендерлерди. Ал эми Майрамкан Айдарова ал кезде мектепте мугалим болуп атат. Ал эми Чуакбек Айдаровдун уулу Расул ал Кытайда болуп атат да. Бул дагы көптөгөн суроолорду жарата турган жагдай болуп саналат. Эми мыйзамга келе турган болсок, мамлекеттик сатып алуулар тууралуу мыйзамдын эски 2015 жылкы версиясында дагы, жаңы 2022 жылкы версиясында дагы жакын туугандар бири-бири менен тендерге атандаш болуп катыша албары айтылган. Мамлекеттик финансы боюнча эксперт Бакыт Сатыбеков Чекит медиага берген маегинде Айдаровтардын үй-бүлөсү мамлекетке күйүүчү май сатууда бир эмес эки ирет мыйзам бузганын билдирди.
Биринчиден эски мыйзамда да жаңы мыйзамда да жасалма атандаштыкка тыюу салынган. Мындан тышкары мыйзамга ылайык Чубакбек Айдаров жергиликтүү кеңештин депутаты болуп турган кезде тендерлерди утуп ала албастыгын, мамлекеттик сатып алуулар боюнча эски мыйзамда да жаңы мыйзамда да аферленген жактардын мамлекеттик сатып алууларга катышуусун чектеген 6-чы берене бар. Мындан тышкары эски мыйзамда жана жаңы мыйзамдагы 3-чү беренеде аферленген адам саясий мамлекеттик кызматты ээлеген адам болуп эсептелет деп аныкталат. Башкача айтканда, бул депутат жергиликтүү кеңештин депутаты катары өз ыйгарым укуктарын аткарып жатып, мамлекеттик сатып алууларга катышууга укугу жок болчу. Чубакбек Айдаров Жошолу айыл өкмөтүндө 2009 жылдан 2014 жылга чейин жана 2014 жылдан 2017 жылга чейин эки чакырылышта депутат болгон бизге Жошолу айыл өкмөтүнөн кабарлашты. Демек ал мыйзамда айтылган тыюуга карабай 2016-2017 жылдары депутат болуп туруп, эжеси жана баласы менен бирге Алай районундагы мамлекеттик органдардын 46 тендерин жеңип чыккан. Андан мурунку жылдары депутат болуп турган кезде ал тендерге катышкан жок деп эч ким кепилдик бере албайт. Себеби биз 2016 жылга чейинки тендерлерди изилдеген жокпуз, анткени бул маалыматты ачык булактардан таап алган жокпуз. Биз жогоруда айтылган мыйзам бузуулар боюнча Финансы министрлигине караштуу мамлекеттик сатып алуулар департаментине суроо узаттык. Даттануулар жана электрондук каталог менен иштөө бөлүмүнүн башка адиси Мисирали улу Анарбек жоопкерчилик тендер жарыялаган уюмдарда болушу керектигин айтат. Департаментте жеп атап келип болсо, мына жерден жакка ар бир мәсен катын карамакчы. Мына бунча да жакта. Демек ошо мыйзамдын аткарылышын ар бир ведомство сатып ала турган ведомстволордун өзүнүн жоопкерчилиги экен да? Ай, мыйзам тоолучу берет. Сатып алуучу уюмдун кызматкерлери, конкурстук комиссиянын мүчөлөрү, жетекчилери бардыгы жоопкерчилик тартат. Кылган бардык жеңелерине айтып берет. А кандай жоопкерчилик ал? Административдикпи? Эми уголовный жоопкерчилик, административдик жоопкерчилик. Правовая оценка берилет прокуратурага берилет. Прокуратурага эгерде сиздерге ошол башка конкурент өтпөй калгандар кап эмесе арызданса. Эми өзүбүз жанагы мониторинг жүргүзөт, атайын мониторинг жүргүзүүчү бөлүм бар. Эгерде ошол тараптан выявлять этсе, ошол учурда чыгып калышы мүмкүн. Болбосо ошол обращение граждан башкалар болот. Айдаровтар Жошолу айыл өкмөтүнө 13 жолу 700 миң сомго күйүүчү май саткан болчу. Айыл өкмөтүндө 2014 жылдан бери башкы бухгалтер кызматын аркалап келген Бактыгүл Эрмекбаева тендердеги комиссия мүчүлүштүк кетириши мүмкүн экендигин моюндады. Аффилированный лицо болуп бизге бирөөсү тууган болсо болбойт го. Анан кантип анан утуп калды анан сиздердин айыл өкмөттөн? Анан ал өзү жок, бизге аффилированный лицо тишкимөсү жок да. Анан баласы именно ага конкурент болгонун бизге билбейт экен. Мындай поставщиктер эме заявка бергенде изилдебей эле утуруп коюбесиңерби? Кандай болуп калат ушунда? Жок, иликтешет. Эми бизде баягы закупка боюнча атайын специалист жок да. Анан ошол убактарда ошо тендерди билбей дагы ашыпка кетиришиң мүмкүн комиссиянын мүчөлөрүчү. Деген менен айылдагылар ата баланы же болбосо бир туугандарды тааныбай калат десе ишене аласызбы? Же айылдагы депутат тендерге жылдап өзү катышып атса, башкалар аны менен атаандашууга дити барабы? Алардын тендерди жеңип чыгууга үмүтү болобу? Белле кетсек, Айдаровтордун үй бүлө мүчөлөрү тендерди жалгыз атаандашсыз жеңген учурлар көп болгон. Алар 126 жолу тендерди түздөн түз сатып алуу ыкмасы менен жеңип чыгышкан. Алай районуна караштуу Ленин айыл өкмөтүнүн башчысы Бакыт Артыков айыл өкмөт жарыялаган тендерлерге ири компаниялар сынактын суммасы аз болгонуна байланыштуу катышпай атканын айтты. Анын айтымында Айдаровтор башка атаандаштар жок болгонуна байланыштуу айласыздан жеңип чыгат экен. Мындан тышкары айыл өкмөт башчысы Чубакбек Айдаров жеткирген бензиндин сапатына дагы нааразы болду. Эң бизге баягы 2000 км жалгыз катышканда берилбейт. 3 жолу берем, 3 жолда да 2000 катышпаса анан үчүнчүдөн кийин анан прямойдогу жене кошулар башы болот. Прямойдон дайыма утат экен да ал, э? Өзү айласы болгондо да
өзіңізге қарап көріңіз, анша ақшалап берілгенді көріп тұрады. Екі ай, үш айға кейін, аны бензинмеден нашар өзі жүрді. Үйлі айыз, мен бұл түркістан шалып тұрып айтқам, құдай ақа айтып керек бұлады. Шоға кәк, кербейлі қолыңызды, бензинімен бензин качество. Она на ушел вахта сапатно дебрет, бензин сапатно дебрет, так. Все маслан моторно рилевато, все адрес бензин моторно. Все по кирве рилевано, все дефектор. Гиролава? Нет, она нам на машине чем не бери. Она мне там на гетто вещь шел, только тут айлят там берет, айлят там берет. Башка вход все. Она мне на дима что тут рейсинде, только все отказывал. 4 жыл отказ болса, ремін дегендер отказ болатынан, менен басқа кім қатысып отырса, прямо закрытын, мына екі адам қатысып отырса, үйіңізді жеңіс жүріп бересіңдер, берсіңдер керексіздер. Бұл өз сендердің талабы. Бірақ ал негізі отказ қылғаннан дағы, мысалы 90% ал ұтады екен, да? Алай районы бойынша? Ошондай оны қарындасын, билейміз. Партнер нефтеге жалдырайыз, Россияға жалдырайыз, екісіне бензинге түсіп отырса, қатысып болады. Россияны қыбыл түрмен Россияны қыз айтайын бұл қазір. Кешілердің 200 мүмінерге башты ортығыз келбейді. Біз Алай районының бойынша Айдаров жем чыққан тендерлердің барын қарап шығып, алардың арасынан партнер нефт, қырғыз нефт, сервис сияқты ири компаниялар қатышқанда көр алдық. Айдаровтар мұндай ири ішқаналар менен атандашып тілі 47 жолу жеңіп чыққан екен. Жасалма атандаштык боюнча комментарий алуу үчүн алгач мурда мугалим болуп иштеген Чубакбек Айдаровдун бир тууган эжеси Майрамкан Айдарова кайрылдык, себеби ал бул үй бүлө мүчөлөрүнүн арасынан эң ири тендерлерди уткан болчу. Мисалы, жол тейлөө 959 ишканасына 1 000 000 сомдук тендерлерден 2 жолу, андан тышкары 600-700 000 сомдук тендерлерди саткан болчу. Жалпы жөнүнөн ал мамлекеттик органдарга 10 000 000 ашуун суммага күйүүчү май саткан болчу. Телефон менен барлашып аткан учурда ал башында биздин суроолорго жакшынакай жооп берип аткан, анан бирок мыйзамсыз деген сөздү укканда жөтөл баштады. Сиз жана тендердеги уткан жеңиштериңиз боюнча суроо берейин дедим эле 2016 жылдан бери. Кандай дейсиз? Кайсы тендердеги? Тендерге катышып күйүүчү май бензин сатып турбайсызбы? 2016 жылдан бери 40 ашуун тендерди уткан экенсиз да? Туурабы? Туура айтып атамбы? Ана жана дорожный эксплуатационный жана 959 деген жерге 1 000 000 ашык суммадагы ДСМ сатыптырсыз да бир нече жолу. 600 000 сомго анан ошол тендерде утканыңыз боюнча суроо берейин дегенби же? Кээ бир жерлерде жалгыз эле катышкан экенсиз, кээ бир жерлерде ошо агаңыз менен агаңыздын баласы менен катышкан экенсиз да? Кандай дейсиз? И Чубакбек Айдаров деген иниңиз болот да. Иниңиз. Ана негизи мыйзам боюнча болбойт да мындай бир жакын туугандар катышканчы бир тендерге. Кандайча утуп калдыңыз? Ошол жөнүндө айтып берасызбы? 40 ашуун тендерди кантип уттуңуз? Ошо бир-эки суроого жооп бере аласызбы же? Кайра чалайынбы же кандай? Майрамкан Айдаровага андан ары WhatsApp аркылуу суроо узаттык, бирок бул суроолорубуз ачык бойдон кала берди. Мен сага кааласам жооп берем, кааласам, каалабасам жооп бербейм. Андан соң Чубакбек Айдаровдун өзү менен байланыштык, андан комментарий алдык. Ал мыйзамда тыюу салынган кылган иштери үчүн жоопкерчиликти тескерисинче бизге оодарып койду. Ошо депутат болуп турган учурда утуп атасыз да тендерлерди, туурабы? Эмне отурса? Ал мыйзамга каршы келет, сиз аффилированный жак болуп атасыз. Тендерди ошондой бергенсиз, мыйзамга каршы келген. 6-чи беренеде мыйзам закона көрсө. Мен майла 6-чи эле 10-чи берене болсун. Эки миң жыйырма төртүнчү жылга чейинки тендерлерди карап атам, мен бир нече жылдыкын карап атам да?
Деп Чуакбек Айдаров күнөөнү биз тарапка оодарып аткан, бирок бир аздан соң ал тендерге каалагандай киришим керек, себеби акча табышым керек деп чыкты. Мен каалагандай киришим керек. Эмне дегенде мен жеке ишкерим, мен ишкерлик кылып акча табышым керек, мен налог төлөшүм керек. Анан кийин эми мен ушул Ташкентте жүрөм, мага зорлук кылат экенде мен ишке кирбей коюшум керек. Сиз дагы бир суроого жооп берип койсоңуз, сиз деген жана реестрде госзакупканын реестриндечи өзүңүздүн номериңизди Майрамкан Айдарованыкына да калтырыптырсыз, Расул Айдаровдукка дагы, Расул Чуакбек уулуга дагы сиз өзүңүздүн номериңиз жүрөт да. Сиз ошондо эжеңиздин атынан да өзүңүз берип, балаңыздын атынан да өзүңүз берип атасыз да, заявканы. Анан о жерде болгондо эми Жок, сиздин номер чыгып атпайбы? Мисалы, Майрамкан Айдарованын атынан болгон реестрде сиздин номер чыгып атат. Расулдукуда да сиздин номер чыгып атат. Ошондо сиз өзүңүз эле өзүңүзгө конкурент болуп аткандай болуп атпайсызбы? Өзүңүз өзүңүзгө конкурент болуп утуп атпайсызбы тендерде? Эмне болуп турат эми конкурент болуп? Ошондой болобу негизи? Жок, мыйзам менен налог төлөй койду. Маектин соңунда Чуакбек Айдаров уулу Расул учурда Кытайда экенин айтып, анын атынан тендерге бир нече жылдан бери өзү катышып жүргөнүн мойындады. Жыйынтыктап айтканда, биздин каармандар 2016 жылдан бери кеминде 27 миллион сомго 225 тендер утуп чыккан. Анан алардын ар бир төртүнчүсү жасалма атаандаштык менен жүргөн. Анын ичинде кеминде 2 жыл Чуакбек Айдаров өзү депутат болуп туруп тендерлерге катышкан. Бул мыйзамды бузганын өзү дагы мойындаганын уктуңуз. Негизи мамлекеттик органдар элден чогулган салыктын эсебинен эмнелерди сатып алганын ачык жарыялап турат. Бул мамлекеттик сатып алуулар порталынан сиз дагы маалыматты көрсөңүз болот. Сиздин салыгыңыздын эсебинен кайсы товарлар, кайсы кызматтар сатылып алынып атат, аларды ким сатып атат мамлекеттик органдарга. Ушул маалыматты өзүңүз дагы көрсөңүз болот. Бир күндө бул сайтка 400 сынак жарыяланса, мамлекеттик сатып алуулар боюнча департамент анын баарын көзөмөлдөй албайбыз деп атса, мыйзам бузулган учурлар үчүн ким жооптуу болуш керек? Бул тууралуу сиз кандай ойлойсуз? Пикир калтырыңыз, комментарий жазыңыз. Сиздер менен Чекит медианын фактым бар берүүсү болду. Менин аты-жөнүм Асель Сооронбаева. Көрүшкөнчө.